Салам, достор! Бүгүн сиздерге мен Алмазбектин «Арашандагы арманы» деген дастанды айтып берейин. Жагып калса, лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Эмкиде башка саясатчынын арманын айтып берем. Бүгүн комузум жок, гитараны комуз кылып айтып турайын. Кадырым сурар киши жок, калганым ушул турбайбы. Ашайып түндө түш көргөн арманым ушул турбайбы. Башымды жазар киши жок, калганым ушул турбайбы. Баягы түндө түш көргөн арманым ушул турбайбы. Хан сарай жалгыз турбайбы да, партиям эгиз турбайбы. Жоголчу жалгыз турбайбы, жаратпай калсын жалгызды. Жалгыз адам жалдырап алдырат экен намысты. Кайрып соке бербеди мен берген ошол бийликти, жанына такыр жолотпой, жан дүйнөмдү иритти. Алданып калып досума нечен тарттым күйүттү. Саунага бир барып, 10 граммдан күндө алып, кызылынан мен алып, агынан досум боло алып, чогуу эле жүргөн жан досум сатып кетти кууланып, эй. Досун саткан саткындар алтай кесик орусун, ак үйүңдү аралап чимкириктер торусун, чиновнигиң аттары түпүрүк болуп коюлсун, ма бербеген креслоң 2 күн калбай оюлсун, аяган ошол бийлигиң аласы бир күн чоюлсун, ма бербеген бийлигиң оппозицияга чабылсын, жүдөтүп соке өзүңдү чек аралар жабылсын, ма бербеген партияң пачагы чыгып жабылсын, мага арнаган кидалаң өз башыңа табылсын, темтеңдетип кышында тестиң дагы жарылсын, эй. Ар күнү келип кашыма көрөр кишим болсочу, жан сакчылар дайыма жөлөр иши болсочу, шорподон куюп баш жазар шопурум келип койсочу, Шарипович Шардана даңк медаль берип койсочу, дары деп мени мактаган Төрөбаев кайда экен, журт атасы деп айткан Исаев кайсыл жайда экен? Жолго атым ыйгарчу Жумалиев жок болду, баламдай ээрчип жүрчү эле Чыныбай деле бок болду, балашкам Сапар жакшы эле камалып ал да шок болду, төбөсүнө көтөргөн төрөлөрдүн бири жок, Мискенбаев жанымда, ал байкуш кантсин, сыйы жок, Рыскелди деген чеченим жакшылык кылчу түрү жок, Ирина жүрөт жанымда, ал менен элдин иши жок, эй. Эрдин кесип тиштенип, чымындай жанга күч келип, күнү түнү Алмазбек ойлонот акыл изденип, партиясын ар ким аралап, парпырап кетти талалап, көзүнөн аккан жаштары көп куюлат салалап, өйдө турар шайы жок, жылып барат Алмазбек, эси озсо дем алып, тынып барат Алмазбек, басарына дарман жок, жылып барат Алмазбек, жата бербей жамбаштап, тыңып барат Алмазбек, уу жыландай ышкырып, сойлоп барат Алмазбек, революция кылууну ойлоп барат Алмазбек, бийлигин кайра алууну болжоп барат Алмазбек, кайдагыны сөз кылып козгоп барат Алмазбек, эй.